Күндө СС деген НПО да, бул дагы НПО, 24 жыл НПОну башкарган эме, азыр спикердин орун басары болуп алыптыр Асия Сасыкбаева деген. Анан өткөндө айтат да: «Силер 14 жашта күйөөгө чык дейсиңер. 14 жашта мына Шапиро 10 жыл бою, 14 жаштан баштап жанагындай секстин 30 түрү менен, 31 түрү менен заниматься десе, унчукпайт. Анан мына азыр мен карап көрсөм, көп өлкөлөрдө 12, 13, 14 жашта күйөөгө уруксат экен. Мисалы, күйөөгө чыкканга брачный возраст Португалия, Испанияда 13 жыл экен, Венесуэла, Боливия, ушул жерлерде 12 жаштан экен, Америкада 14 жаш. Мына Россияда да эгерде жанагындай кыз боюна өтүп калса, 14 жашта уруксат экен да. Анан бул келип алып, эми калп эле мага ушундай нерсени айтып атат да. Буларда эч нерсе, булар кыздар 14 жаштан бузулса, унчукпайт, 12 жаштан. Анан эгерде биз айтсак: «Ой, анан ошо күйөөгө чыга албайсыңбы?» — десек, булар келип мына педофилияга чакырып атат, мына эрте чык деп атат, законду бузуп атат. Ошо мен айтмакмын, законду оңдош керек. Биз, кыргыз эли, эртерээк бышабыз. Мына бузулуп атат кыздарыбыз. Ошон үчүн түшүрүш керек, 18тен 15ке, 15, 14 жашка түшүрүш керек, көп кыздар ошо бузулуп кетпесин.